жогорку кеңештеги комитет өкмөткө ишенбөөчүлүк көрсөтпөө тууралуу сунушту колдоду. Өлкөдө ажылык төлөмдөрдү тегүү мүнөтү узартылды. Алдыда ушул жана башка жаңылыктар менен тааныша аласыздар. Сиз эфирде мен Азима Досумбетова. Саламатсыздар. Жогорку кеңештин конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укуктук маселелер жана жогорку кеңештин регламенти боюнча комитети өкмөткө ишеним көрсөтпөө сунушун бир добуштан колдошту. Бул тууралуу Бирбол фракциясынын лидери Алтынбек Сулайманов билдирди. Айта кетсек, комитеттин отуруму жабык эшик артында өтүп, журналисттер киргизилген жок. Кошумчалай кетсек, 19 апрелде жогорку кеңеште Республика Атажурт фракциясынын лидери Жыргалбек Турускулов өкмөткө ишеним көрсөтпөө маселесин күн тартибине киргизүүнү сунуштаган. Сунушту күн тартибине киргизүү боюнча депутаттар колдоп берип, бирок тиешелүү тармактык комитеттин чечими жок экени белгилүү болгон. Мындан улам 15 мүнөт танапис жарыяланып, конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укуктук маселелер жана жогорку кеңештин регламенти боюнча комитети маселени коргоого киришти. Кыргызстанда ажы төлөмдөрдү төгүү мөнөтү узартылды. Мусулмандардын дин башкармалыгынан билдиришкендей, 77 зыяратчы акысын 13 апрелге чейин берүүгө жетишпей калгандыктан убакыт 20 апрелге чейин создурулду. Мындан тышкары ар кандай себептер менен 60 адам зыяратка баруудан баш тарткан. Алардын квоталары кезекте турган кийинки калуучуларга өткөрүлөт. Эске салсак, Сауд Аравиясы быйыл Кыргызстанга 5400 орун бөлүп берген. Ажылык баа $2890 түзөт. Орусияда 7 кыргызстандык терак даярдоо боюнча 16 жылга чейин түрмөгө кесилди. Чечимди Самаранын Привалжи аймактык соту кабыл алды. Тергөөнүн версиясында кыргызстандыктар Екатеринбургдун соода борборунда жана метросунда терак уюштурушмак. Алардын батирлерин тинтүүдө курал жарактар жана жардыруу заттары табылган. 7 айыпталуучу 12 жылдан 16 жылга чейин ири өлчөмдөгү түрмө жазасын алышат. Кыргызстанда террористтик уюмдардын биринин жалдоочусу кармалды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттен билдиришти. Кармалган жаран эл аралык террористтик уюмдардын жетекчилеринин көрсөтмөсү боюнча 2015 жылы Кыргызстандын 4 жаранын Сирияга жиберген. Өзү Сириядагы куралдуу Чыр-Чатак аймагына рекруттарды жиберүү жана жайылтуу иштерин жүргүзүү үчүн акыркы жылдары жакынкы чет өлкөлөрдүн бирине барып, ошол жерде туруктуу жашап келген. Бул факты боюнча Кылмыш жаза кодексинин 375 беренесинин негизинде кылмыш иши козголду. Колго түшкөн жаран тергөө камак жайына киргизилди. Ош мэриясы ипотекалык негизде берген үйлөрдүн биринин долбоору жок болуп чыкты. Документтеги так эместик Авицина 20Б үйүнүн жашоочулары нааразылык билдирип чыккандан кийин гана ачыкка чыкты. Балдар аянчасы унаа токтотуу жайы жок турак үйдүн жерин мыйзамсыз кожоюндардан бошотууну мэрия убада кылган. Эми ал жерде жеке компания курулуш баштаганда жергиликтүү бийлик 20Б үйүнүн долбоору жок деп алакан жайууда. Авицина 20Б үйүнүн маңдайына курулуш түшөрүнөн кабар тапкан жашоочулар жол тарап чыгышты. Каршылыктарын минтип билдирип жатканына жөө бар. Анткени балдар аянчасы менен унаа токтотуучу жай дал ошол курулуш түшөт делген жерден ажыратылганы айтылган эле. Могу 20Б'нын балдарына кыйын болду. Балдар эч жака чыгып ойной турган жер жок. Мына баарын кармап отурабыз. Бир үйдө жок дегенде 2-дөн 3-дөн бала бар. Балдар ойной турган аянча жок. Эч кандай бул домдорду курушкандагы бирок адамдардын удобствосун, условиясын таптакыр ойлошкон эмес. Ошо бизге келип ушул курулуштар кандайча түшкөнүн келип архитекторлор дагы бизге келип ошо жооп беришин биз талап кылабыз. Авицина 20Б көп кабаттуу үйүнүн алдында балдар аянчасы жана унаа токтотуучу жайы жок. Үйдүн алды коңшу жайгашкан 3 көп кабаттуу үйдүн жолу болуп калган. Шаар мэриясы эгер балдар аянчасын жана унаа токтотуучу жайын чеч бербесе, жашоочулар үй алдын тосуп, өз алдынча балдар аянчасын куруп баштайбыз дешүүдө. Биз деле Авицина 20Б'нын жашоочуларын айткан сөзүнө макул болуп атабыз да, койгон талабына себеп
чуркап чыксале балдар баардыгына жаш балдар аябай көп чуркап чыксале чоң жолго чыгат экен мына жерде машиналардын көптүгүн көрүп атасыздар да күнүгө ушундай эми булар ошол балдардын коопсуздугун ойлоп ал жактан жабалы деп атат эгер ал жактан жапса болуп туруп жеңил машиналар кирбесе дагы кокустан бул адамдар арасында ысык жаны оор зыркоо болсо эгерде тез жардам кантип кирет а эгер пожар болуп калса кандай кирет ошо окшогон маселелер мени бизди ойлондуруп атат да. Мында жашаган 200-дөн ашуун үй бүлө чечилүүгө маселелерин айтып шаар мэриясынан тарта президентке чейин кайрылуу жолдошкон. Бирок али күнгө чейин кайрылууларга конкреттүү жооп боло элек. Биз бул боюнча бир катар мэрияга, Ошар мэриясына, президенттин аппаратына чейин кат жолдогонбуз. Бүгүнкү күнгө чейин эч кандай жооп боло элек. Ошондуктан бүгүнкү бул жердеги элдердин негизги эле талабы биздин ушул домдун кийин пландагы территорияны көргөзүп бериш керек. Ипотекалык негизде сатылган үйлөр 2013 жылы Ош жана Жалал Абад шаарларын калыбына келтирүү мамлекеттик дирекциясынан Ош шаардык мэриясынын балансына өткөрүлүп берилген. Кийинчерээк мамлекеттик дирекцияны текшерүүгө алган башкы прокуратура үйдүн баардык документтерин өзүнө алган. Укук коргоо органдарынан Авиценна 20А үйүнүн документтери кайтарылып, 20Б көп кабаттуу үйүнүн документтери жоголуп кеткендиги айтылат. Тилекке каршы ошо Авиценна 20Б'нын документтери табылган эмес, ал жерде жок. 20А'ныкы бар. Эми азыр айтылып жаткан ошо Авиценна Б'нын алдындагы балдар ойногочу аянтча тууралуу болсо 20А'сында деле детский площадка деп айтылган, бирок ал жерде бир селкинчек, бир сыгылчак ушундай эле көрсөтүлгөн, ошону детский площадка деп койгон да. 20Б'да андай деле проектисин өзүн көргөн эмесмин, туура эмес маалымат болуп калбасын, но менимче жок болсо керек эле. Пайдаланууга берилгенден бери тиешелүү шарттары жок турган Авиценна 20А жана 20Б көп кабаттуу үйү 225 батирлүү болуп курулган. Беш кабаттуу үйдү Ош шаардык мэриясы 6% менен 12 жылга мамлекеттик кызматкерлерге ипотекалык негизде саткан болчу. Турак жайдын коммуналдык тармактары да ал күнгө чейин толук бүткөрүлө элек. Марат Акимбек уулу, Арген Калыбек уулу, Ынтымак. Бишкекте аттракциондордун техникалык коопсуздугу текшериле баштады. Мыйзам бузуулар үчүн 10,000 сомго чейин айыппул каралган. Бул тууралуу Бишкек шаар боюнча ИКТ инспекция башкармалыгынын жетекчиси Мелис Адиев билдирет. Анын айтымында быйылкы жылдын башынан бери Панфилов паркында гана аттракциондор иштеп жатат. Анда бузуулар катталган эмес, башка көңүл ачуу жайларында текшерүүлөр апрелден акырында өтөт. Эске салсак, ЭЭПте аттракциондордун коопсуздугу боюнча техникалык регламент күчүнө кирген. Ага ылайык өлкөнүн бардык аймактарындагы аттракциондордун коопсуздугу текшерилет. Кыргызстанда гендердик зомбулук жана адам сатуу боюнча маалыматтарды чогултуунун жаңы системасы иштей баштады. Ага ылайык мындан ары зомбулуктун денени жабыркаткан гана түрү эмес, психологиялык, экономикалык да аз алакасы каттоого алынат. Ошондой эле кулчулукка кабылгандар тууралуу маалыматты жакшыраак анализдөөгө шарт түзүлмөй болууда. Бул тууралуу Бириккен Улуттар Уюмунун маңзат жүгүртүүгө жана кылмыштуулукка каршы башкармалыгы маалымдады. Эмгек жана социалдык өнүгүү министрлиги билдиргендей, Улуттук статистика комитети, Ички иштер министрлиги, Саламаттыкты сактоо министрлиги, Жогорку сот жана кризистик борбордордогу статистикалык формалар кайра каралып чыгып жаңыртылды. Жаңы ыкма боюнча жазылган алгачкы статистикалык баяндама келерки жылы жарыяланат. Сиздер ушул жана башка жаңылыктарды Ынтымактын сайтынан дагы окусаңыздар болот. Өлкөдөгү жана дүйнөдөгү жаңылыктар Ынтымак чекит кейжи сайтына жайгаштырылат. Алдыда аба ырайы тууралуу маалымат менен тааныша аласыздар. Күнүңүздөр ийгиликтүү өтсүн.